Саламатсызбы, биз Замзам Медиа Ютуб каналынан сурамжылоо жүрүп жатат эле, ошол боюнча сурап кетсек, мугалимдин орду сиз үчүн кандай? Мугалимдин орду бул эң бийик деп ойлойм, анткени ал бизди, бул ушул келечекке биздин кандай, биздин алдыңкы бул турмушка даярдаган адам. Ага кайшы айтып сүйлөгөн бул эң туура эмес деп ойлойм. Бул менин оюм, жеке оюм. Биздин убакта мугалимдердин орду бар болчу. Мугалимдин айтканын кылчубуз. Мугалим деген ал жаман болсун деп айтпайт, жакшы болсун, бирдемкени үйрөнсүн дейт. Ошол азыркылар болсо телефонго тартып чыгара коюп, эртең атасына айтып, апасына айтып, анан келип ызы чуу кылып. Андай болсо үйүнө өзү каалаган мугалимин чакырып алып окутсун. Конечно, эң маанилүү. Алар болбосо биз билимге кандай жетмекпиз? Мен өзүмдүн мугалим эжекелерим аябай мыкты болчу, ушул деңгээлге жеткирип, азыр окуп, иштеп жатам. Ошондуктан, конечно, орду чоң. Азыркы учурда интернет айдынында ошол мугалимдерди шылдыңдап, кайшы кайрып, ошол боюнча оюңуз кандай? Ким күнөөлүү деп ойлойсуз, мугалимдерби же ата энелерби? Кайсы тараптан күнөө кетип жатат? Бул учурда менин оюмча, эки тараптан күнөөлүү, бирок көбүнчө ата энелер жак болуш керек, анткени азыр балдарын эркелетишти, сөз тийгизишпейт. Менин мамам, мисалы үчүн, мектепте менин мугалимим урушса, мени кайра урушчу: «Сен ата кылганың үчүн кечирдим» деп. Ал эми мугалимдер деле өзүнүн билимин аябай берип жаткандыктан, бул жакта көбүнчө окуучулар тараптан кетип болуш керек. Подростковый момент болот го, ошол учурда балким интернеттен көргөн нерселерин кылып атышат го дейм. Ошондо үч тарап тең күнөөлүү деп ойлойсуз: окуучулар, ата энелер. Окуучу, ата эне тарап болуп калат го 70%. Түшүнүктүү. Орду биринчи орунда туруш керек да мугалимдики. Эмнеге дегенде, ошол тарбия мугалимден башталат да. Эне атадан само собой, бирок эң чоң салымды мугалимдер кошот да, кошуп берет да. Азыркы учурда, мисалы, шылдыңдоолор болуп жатат. Ал Ошолорду, мисалы, интернет айдындарына чыгарып жатат. Ошону кандай деп түшүнөсүз? Мугалимденби же ата энеденби? Кайсыл жактан күнөө көбүрөөк кетип атат? Эне атадан го дейм. Эмнеге дегенде, ошо эне үйүндө кандай тарбия болсо, ошону сыртка алып чыгып көргөзөт да балачы. Анан мисалы, мен өзүм лично, менин курактагы балдарды айтсам, бизди, мисалы, кичинекей кезде көзгө башка койгула эле чоңоюп чыккан да. Мисалы, сулуу эмес жатсаң, колго чапчу, башың иштебесе, чачыңарды жулчу, мисалы, ошондой да. Эч үйгө барып айтып барчу эмеспиз же эми нормальный эле, мындай нормальный эле чоңойгонбуз да. Жалпысынан айтканда, негизи мугалим бул экинчи ата эне деп айтылат. Бирок ошол эле учурда мугалимдер өзүлөрүнүн деңгээлин төмөн түшүрө алышкан. Кандай? Биринчиси, бул мугалимдердин окуучуга болгон мамилеси. Алар мурунку система менен калып кеткен десек болот да. Себеби мугалимдер дагы жаңылануу менен окуучуларды өзүлөрүнө кызыктырса, демек, окуучулардын дагы сый урматы дал ошол деңгээлде болот. Окуучуларга кандай мамиле кылса, например, бир жолу урушту, эки жолу урушту, хорошо дейт, бирок үчүнчү, төртүнчү жолкусунда алар уже серьезный кабыл албай калат. Ошондуктан биринчи мугалимдер мамилесин оңдосо, окууга болгон системасын өзгөртсө, жаңы тактикалар менен өтүп баштаса, анда мугалим окуучулардын ошол эле деңгээлде окууга болгон кызыгышы жанданат дагы, сый урматы дагы мугалимдерге күчтөнөт. Демек, мугалимдер дагы өзүлөрүнүн мектебинде же болбосо мугалимдик жамаатта кандайдыр бир деңгээлде өзгөрүүгө аракет кылыш керек. Эми мурунку, азыркы убакта мугалимдин ордун көп эме, азыркы немелер, жаштар көп сыйлабай атпайбы. Ошол боюнча. Мурун мугалим дегенде сыйлап, кирерге жер таппай, тетиктен келатса, качып чик ойноп атсак, эми ал элге сай заманда сый аябай эле күчтүү болчу. Азыр ата энелер деле өздөрү күнөөлүү болуп атпайбы. А бала тентек кылбаса, мугалим кантип эметмек, туурабы? Туура. Ошого азыркы учурда, мисалы, мугалимдер шылдыңдоо. Эми бар, эми анча мынча мугалимдер, эми баягы беш кол тең эмес да. Эми все равно мугалим деген мугалим өзүнүн тартибин эметет. Укпай атса, сукпай атса, бир айтат, эки айтат, анан ал тигилер болсо шылдыңдап, эми көрүнүп эле турбайбы. Жаш балдар ал шылдыңдайт, тигиндей мындай күлөт, анан жини келет деле мугалим деле. Анан андай ошо мугалимдин орду начар эле, көп сыйлабайт да, мисалы үчүн. Ошого Демократияда эле мындай сүйлөйт деле, ар кайсын сүйлөй беришет да. Негизи сыйлаш керек да. Мугалим болбосо, ата энеден кийин эле мугалим тарбиялайт да балдарды, туурабы? Туура. Экинчи ата энеси мугалим да. Анан кийин ата энеден деле күнөөлөр да. Кой, мугалимдин уккуну, мугалим сөзүн ук деп айтыш керек момундайданчы. Баланы кичинекей төрөлгөндөн баштап тарбия бериш керек. Анан сезимдеп, анан шаржаңдатып эле, тияка бияка колуна бир 10 сом карматып коюп эле, анан кийин мына коркпой, анан мен баарын бүтөм деген болбойт да. Туура. Ошондо мугалим, биз мугалим экинчи ата эле сыйлар, мугалимди сыйлачубуз. Ошо мугалим бизди окуткан, чокуткан, ушул даражага жеткирген ошо мугалимдер да биз дагы. Экинчи очередь, биринчи очередь ата энебиз, тигиндей бол, мындай бол деп. Эми азыр кичине, дагы кичине баягы динге ишенип, меймандуулук болот да. Бизде анча анда атеизм болсо деле, баары бир бизде иман бар болчу. Динге көп ишенбесек деле, улуу киши келатса, кой копкуй деп качып, улуу кишилер айтса, кетип калчубуз. Эй, эмне сөзсүңчө отурасың деп. Кээде айылда клуб бар да, клубдун жанында баягы балабыз ойнойбуз. Анан чоң баягы 30-35те жанына туксам калсаң, кечээ атаң эмне сөзүң угуп атам, тур десе, кетип калса, азыр тыңшып отура берет да, эмне деп атасың деп. Ошондой эле. Эми билбейм, оңолуп кетер эми заман. Мугалимдин орду негизи дайыма эле бийик турат биз үчүн. Себеби дегенде, ата энебиз бизге таанытып атат, бизге билим берип атат, илим берип атат. Биз үчүн, жаштар үчүн мугалимдин орду дайыма эле бийик, биринчи орунда. Азыркы учурда, мисалы, ошол мектеп окуучулары же болбосо ошол эле студенттер мугалимдерин шылдыңдап, интернет айдындарында ошол эле кайша кайрып, көп учурда чыгып атат да. Ошого сиздин оюңуз кандай? Кимден күнөө кетип жатат, ата энеденби же ошол мугалимденби? Ооба, бул жерден болсо күнөө ата энеде деп ойлойм. Себеп дегенде, татыктуу тарбияны азыр бере албай жатышат. Мисалы, мугалим болсо, аны бир ошол, мисалы, бир күнү 6 саат сабак барса, ошо 6 саатта эле жооп бере алат, ошондо эле акылын үйрөтө алат. А ата эне болсо күнү түнү ага жакшы сөзүн, жакшы насаатын айтыш керек. Азыркы учурда негизи мугалимдердин орду жогору, биз дайыма жогору болуш керек. Мугалимдердин орду жогору азыркы учурда. Азыркы учурда, мисалы, интернет айдындарында ошол шылдыңдап, кайша кайрып чыгарып жатат балдарыбыз, кичинекей ошол бөбөктөрүбүз. Ошого сиздин оюңуз кандай? Эми менин оюм каршы ага, албетте. Баягы негизи мугалим сыйлабаган жерде баягы өнүгүү болбойт да. Дайыма мугалимдерди сыйлашыбыз керек. Анан азыр баягы ар кандай мыйзамдар менен чектөөлөр болуп калган да. Окуучуларда, мисалы, кол көтөрүү боюнча биз мектепте окуп жүргөндө эжейлер чаап коет эле, акырынча тарбиялап коет эле. Азыр ошол нерсеге баягы мыйзамдар каршы келгендигине байланыштуу, баягы окуучунун укугу анан эме деп атып, баягы чектелип калган да. Негизи андай болбой эле койсо жакшы болмок. Баягы мугалимдерди сыйлап, мугалимдердин эмесин кеңейтишибиз керек да, колундагы мүмкүнчүлүгүн. Эч кандай чектөө болбош керек. Экинчи энем дегендей эле мугалим. Экинчи энебиз, там билимди берип, ата энебизден кийин мектепке барганда билимибизди берет, бизге фундамент түзгөнгө жардам берет. Азыркы учурда, мисалы, мугалимдерди шылдыңдап, интернет айдында ошол кайша кайрып чыгарып жатат. Ошого көз карашыңыз кандай? Туура эмес менимче чоң. Баягы экинчи энеси болуп аткан, сыйлашыбыз керек, ал бизге билим берет, ошол убактысын кетирип атат. Ошол нерсеге ким күнөөлүү деп ойлойсуз? Бала өзүбү же болбосо мугалимден катачылык кеткендеби же болбосо ата энеденби? Кимден катачылык кетип жатат? Үйүндөгү тарбиядан го дейм. Эң тарбиясыздыгы үйүндөгү. Үйүндө тарбия берилген эмес, ата эне тарабынан да берилген эмес. Эми кээ бир учурда болот, мугалим тараптан да ката кетиши мүмкүн, бирок көбүнчө ушу балдар тараптан да, тарбия тарабынан. Мугалимдин орду чоң. Негизинен айтылат го, мугалим, кандай десем, мугалим бул мөмөлүү дарак депчи. Негизинен азыркы учурда окуучулар көбүнчө мугалимдерди сыйлабай калды да. Негизинен ошо сыйлап, эми билим берип жаткандан кийин сыйлап, ошо. Азыркы учурда, мисалы, ошол интернет айдындарында ошол мугалимдерди шылдыңдап, кайша кайрып чыгарып жатат. Ошого оюңуз кандай? Ким күнөөлүү, кайсыл тараптан күнөө кетип жатат? Мугалимдерби же ата энелерби же балдардын өзүнөнбү? Негизинен күнөө эки тараптуу эле болот. Ата энелер дагы туура эмес тарбия берип жатат балдарга, и мугалимдер дагы баягы сабырдуу болбой, ошо сабырдуу болбой, баягы балдардан чыгарып жатышат да. Эки тараптан тең күнөө бар. Мугалим деген бул эл агартуучу дейт. Президент дагы, министр дагы, актер дагы, врач дагы ошол мугалимдердин колунан чыгат да. Мен өзүм 9-классты бүтүп, бул колледжге келдим. Мугалимдин орду бул жерде бийик, экинчи ата эне. Ата энеден дагы кээ бир мугалимдер балдар үчүн күйүп тарбия берет. Мугалимдердин орду бийик. Азыркы учурда ошол интернет айдындарында шылдыңдап, кайшы кайрып чыгарып жатат. Ошого сиздин көз карашыңыз кандай? Негизи бул көз карашым өтө начар. Ал окуучулар деген мугалимдерге андай кылык кылган туура эмес да. Себеби мурунку учурда деген мугалимдер менен окуучулардын ортосунда башкача мамиле болгон. Азыр болсо уже демократия болуп, сөз эркиндиги берилсе эле, мугалим эмес, ата эне өзүнүн бир тууган байкелери менен деле айтышып, шылдыңдашып аткан учур болуп атат да. Ошого сиздин оюңузча, ким, кайсы тарап күнөөлүү? Мисалы, ата энеби же болбосо ошол мугалимби, кайсы тарап күнөөлүү? Бул жерде мугалим күнөөлүү эмес, ал өзүнүн милдетин аткарып, ал сабак берип атат. Бул жерде ата эне күнөөлүү. Ата эне туура тарбия бериш керек балдарга. Мугалим өйдө эле ошо. Азыркы учурда ошол биздин интернет айдындарында ошол мугалимдерди шылдыңдап, мугалимдерди кайшы кайрып чыгарып жаткан видеолорду көрүп жатасыз. Ошол боюнча оюңуз кандай? Ким, кайсы тарап күнөөлүү деп ойлойсуз? Ата энеби же ошол мугалимдерби өздөрү? Өзү окуучулар эле го дейм. Себеби ата эне по любому деле айтса деле, чөйрөсү башка болсо. Чөйрөдөн. Чөйрөдөн кетет да. Мугалимдин орду негизи бул жашоодо аябагандай чоң. Мугалим өмөлүү дарак деп айтылгандай, мисалы, жөн гана адам мугалим боло албайт да. Ал өзүнүн эмгегин, билимин өзүнүн окуучусуна арнап жаткандай, биз ар бир мугалимди сыйлашыбыз керек, ага урмат сый көрсөтүшүбүз керек да. Азыркы учурду айтып көрсөк, азыркы учурда мугалимдердин деңгээли түшүп кетти деген сөз болуп атат. Бирок ошонун баардыгы айланып келип эле айлык акысына такалат да. Мугалимдердин эгер айлык акысын көтөрсө, эч кандай коррупция болмок эмес. Мугалимдер деле каалабайт, мисалы, студенттен акча алып сессияларын бүтүргөндүчү, жөн гана ошого муктаж болуп жатат да. Ошондуктан алар акча алып жатат экен деп ойлойм. Эгер биз мугалимдерди баалап, барктап, алардын чет мамлекеттегидей айлык акысын көтөрсөк, алар жөн гана бизге билимин бергенге эле даяр да. Азыркы учурда интернет айдындарында ошол мугалимдер шылдыңдап, ошолорду кайша кайрып чыгарып жатат. Ошого көз карашыңыз кандай? Кимди күнөөлүү деп ойлойсуз? Ата энеби же болбосо мугалим өзүбү, же балдардын күнөөсү барбы ошол жерде? Бул жакта биздин коом күнөөлүү деп ойлойм да. Анткени биз деген ошондой нерселерди биз чет жерден көрүп атабыз. Ушундай шылдыңдоолорду, буга чейин андай нерсе жок болчу да биздечи. Чет жактан көрүп, ошол нерсени эле туурап кылып атабыз да. Буга окуучулар да күнөөлүү, ата энеси дагы, мугалим дагы, үч тарап күнөөлүү деп ойлойм. Мугалимдин орду бул эми ушу окуучуларды окутуу. Менин оюм ушул. Жакшы сабак берүү. Азыркы учурда, мисалы, интернет айдынында ошол мугалимдер шылдыңдап, кайшы кайрып чыгарып жатат. Ошого ким күнөөлүү деп ойлойсуз? Досторубу же болбосо бала өзүбү, же ата энеби? Оюңуз? Эми буга кандай десем, чөйрө деле күнөөлүү айлана. Мен ойлойм, өзү негизинен мугалимдер, ата эне деле караш керек. Мугалимди мен күнөөлөй албайм. Ата эне менен чөйрөдөн таасир этет. Таасир этет, ооба. Азыр көпчүлүк эле бүт бар жогу окуучулардын, менин оюмда, көзүм менен көрүп атпаймынбы. 1-класстан 6-класска чейинки жаш балдарга өзү негизинен ушу телефонду карматпай деле койсо болот да. Жок, мен бул жеке өзүмдүн пикирим. Жанагылар ол телефонду кармагандан кийин ыйлап ата энесиге деле бербей коюп атышпайбы. Анан аларга кайсыл ким окутат аларды? Даже мугалим деле аны колунан алып сабак берүү кыйын го дейм. Бийик деп ойлойм, анткени алар бизге билим берип, көптөгөн таалим тарбиясын берип, бизге көп эле өнүгүшүбүзгө аябай көп чоң салым кошуп жатышат. Бийик эле. Азыркы учурда бизде интернет айдындарында шылдыңдап, кайша кайрып жаткан окуучуларыбыз болуп жатат. Ошого көз карашыңыз кандай? Кайсы тарап күнөөлүү? Мисалы, ата энеби же мугалим өзү күнөөлүүбү? Ошол шылдыңдоо боюнча. Менин оюмча, баардыгы эле күнөөлүү го, анткени биринчи орунда ата эне тарбиясынан болот. Ата эне жакшы тарбияласа, балдар антип мугалимдерди шылдыңдамак эмес. Экинчиден, мугалимдер дагы, мугалимдерден да кетет го дейм. Анткени кээ бир окуучулар жакшы көрөт, кээ бир окуучулар жаман көрөт, ушундай өйдө ылдый коюшат, ошондой да. Эки тарап күнөөлүү. Ооба, эки тараптан. Мугалимдин орду бул окуучу үчүн бул экинчи ата эне мисалы. Ал өз баласына бербеген тарбияны ошол окуучуларга берип, мээримин төгүп, эми жашоодо окуучуларга жамандык каалабайт, только болгону жакшы болсун деп колдон келишинче өзүнүн билимин берет да. Мисалы, мугалимдин орду ушул экинчи ата эне деп аталат. Азыркы учурда, мисалы, мугалимдерди шылдыңдап, кайша кайра интернет айдындарына чыгарып жатат. Ошого кимдин күнөөсү бар, кандай ойлойсуз сиз негизи? Андайды мен өзүм кездештирбептирмин, но бирок биз азыр ошо мугалим жагын окуп жатабыз да, өзүбүз профессиябыз мугалим келечектечи. Но айтарым, мугалимдерге окуучулар терс андай көз карашта болбош керек эч убакта. Эми кандай, макул, баардык адам жаңылыштык кетирет, мугалимдердин деле, макул, жаңылыштык кетип калышы мүмкүн, но бирок баары бир мугалим окуучуга жамандык каалабайт. Мугалимдер алар баягы бизди окуткан, ушул даражага жеткирген адамдар ошолор да. Азыркы учурда, мисалы, мугалимдерди шылдыңдап, ошол эле, мисалы, кайша кайра интернет айдындарына чыгарып жатат. Ошол туурабы кимдин күнөөсү бар бул жерде, ата эненинби же болбосо ошол баланын өзүнүн күнөөсүбү? Ошол боюнча айта кетсеңиз. Эми мугалимдерди, конечно, сыйлаш керек. Аларды сыйласаң, анан адамдан бир нерсе чыгат да. Анан эми баланын тарбиясы ата энесинен эле го дейм. Ата энеси кандай тарбиясы, ошондой кылат да. Түшүнүктүү. Жеке мугалимдерди шылдыңдап койсо, ал болбойт, менин оюм. Ошо азыр шылдыңдап койбос, жөн эле койбостон, интернет айдындарына чыгарып, ошол просмотр көбөйтүп, ошол жаман. Ошолорду наказать этиш керек. Ал болбогон нерсе да негизи. Эжеке шылдыңдаган, анын деле бирөөнүн баласы да.